Paulo Coelho, Alхимик. 1 bölüm. Жигиттин аты Сантьяго эле. Койлорун кайрып айдап, короосуз калган чиркөөнүн алдына келгенде күн уясына кирейин деп калган. Жедеп эскилиги жеткен чиркөөнүн чатыры түшүп, бир убакта буюм тайымдар коюлган такталардын ордуна бир чоң тыт дарагы дүкүйүп өсүп калыптыр. Жигит ушул жерге түнөп калмай болду. Койлорун чиригенден сынып оозу аңырайып калган эшиктен ичкери киргизди. Койлору түн ичинде сыртка чыгып кетпесин деп эшиктин оозун бир канча такта менен тиретип тосуп койду. Бул аймакта карышкыр деле жок. Бирок бир жолу качып, бириндеп чачырап кеткен койлорун араң чогулткан. Ошондо адашкан токтун эртеси күнү керейлден кечке издегени түк эсинен кетпейт. Күрмөсүн чечип, жерге жайды да бир аз мурда окуп бүткөн китебин башына жазданып жатып алды. Уктаар алдында мындан дагы калыңыраак китеп болушу керек экендигин ойлоду. Калың китеп бир эсе алаксып көбүрөөк убакыт өткөргөнгө пайдалуу болсо, бир эсе кечинде башка жазда уктаганга бийигирээк жазданчу болмокто. Ойгонсо али жер жары эле экен. Шыпты тиктеп, жарымы түшүп кеткен чатырдын килейген тешигинен жымыңдаган жылдыздарды көрдү. Дагы бир аз уктай түшсөм болмок экен деп ойлоду. Бул жолу да бир жума мурун көргөн түшүн кайра көрүп, дагы аягына чыкпай ойгонуп кетти. Ордунан туруп, дене боюн керип өзүнө келгенден кийин бир ортам шарап чутту. Уйкусу чайыттай ачылып, таягын колуна алып, үргүлөп жуушап жаткан койлорун козгой баштады. Койлорунун көбү өзү сыяктуу уйкудан дароо ойгонуп, копшоно баштаганын байкады. Бир сыйкырдуу күч 2 жылдан бери муну ысык суугуна карабай, артында өзү менен бирге бүтүндөй өлкөнү кыдырып чыккан койлорунун жашоосуна байлап койгон. Мага абдан үйүр алышты. Жада калса менин күндемимди да билип алышкандай деп өзүнчө кобуранып койду. Бир аз алаксый калсаң, мунун тескериси да болушу мүмкүн деп ойлоп койду артынан. Балким бул жандыктардын күнүмдүк убактысына өзү көнүп калгандыр. Уйкудан ойгон элек койлор да бар болчу. Аларды атынан атап, таягы менен түрткүлөп, бири-бирден козгоп, жуушап жаткан жеринен тургузду. Койлору да мунун буйругун жакшы түшүнөрүнө ар дайым ишенчү. Ошондуктан өзү окуган китептеринин жаккан жерлерин койлоруна да окуп берип, кээде тоогырларды, адыр-адырларды, кыдырган койлорунун жалгыздыгы же жашоосундагы кубанычтуу көз ирмемдери тууралуу окуяларды да айтып берчү. Кээде кыдырган шаарларында көргөн билгенин жаңылык кылып божурачу. Бирок бул сапар шаардагы бир жаш кыздан башка эч нерсе жөнүндө кеп козгободу. Буюрса, 4 күндөн кийин ага барып жолугам деп кудуңдап жүрөт. Бул кыз тууралуу мурдагы күндөн бери какшанып айтып жатат. Кыздын чоо жайы болсо мындай. Ал бир соодагердин эле кызы. Атасынын кездеме саткан дүкөнү бар. Ошол себептен койдун жүнүн да алып калат. Сатып ала турган жүндөн алданып калбаш үчүн соодагер койчуларга койлорду көз алдында кыркып беришин талап кылды. Ушундай дүкөндүн бар экендиги тууралуу буга бир дос айткан. Ошондон кабарлуу болгондон кийин гана чабан бала койлорун атайы бул жерден айдап келген. Бир аз жүн сатмакчы элем, деди бала соодагерге. Дүкөндө эл көп, иш кызуу жүрүп жаткандыктан соодагер чабанды дигер убактысына чейин күтүп турушун суранды. Чабан барып дүкөндүн алдындагы ташка көчүк басты да баштыгынан баягы китебин сууруп чыкты. Койчулардын китеп окуганын деле өмүрүмдө көргөн эмес экенмин деген аял затынын кыткылыктаган жагымдуу үнү угулду жанынан. Үн чыккан тарапка караса, узун кара чачы айд алысына төгүлгөн, убагында Индияны, Испанияны багындырган кара түспөлдүүлөрдүн көздөрүндөй кара көз, андалустук бийкеч жоодурап карап турган экен. Койлор китептерге караганда жакшыраак сабак берет, деп жооп берип койду койчу. 2 сааттан ашык сүйлөшүп отурушту. Соодагердин кызына күндөрү бири-бирине коёндой окшош айыл турмушу тууралуу сай медиреп айтып берди. Деги койчу, Андалус тоолорунун барган шаарларын, көргөн жаңылыктарын тынбай айтып отурду. Койлор менен сүйлөшпөй, адам баласы менен сүйлөшкөнүнө өзүн бактылуу сезген койчунун көңүлү да болуп көрбөгөндөй куунак эле. Окуганды кантип үйрөндүңүз деп сурады жаш кыз. Башкалардай эле, мектептен эле. Кат сабатыңыз жоюлганына карабай, эмне үчүн койчу болуп жүрөсүз? Жигит бул суроого жооп бергиси келбей, укмаксан болуп койду. Жооп берсе да жаш кыздын муну түшүнө алмак эместигине көзү жеткен. Мына ошондуктан сапарда жүргөн учурундагы башынан өткөн окуяларды эле айта берди.
Жаш кыздын көздөрү таң калгандан кээде бакырая түшүп, кээде үлүрөй калат. Убакыт өткөн сайын, убакыттын өтпөй турушун, жаш кыздын атасы иштерин тез бүтүрүп жибербешин жана андан дагы 3 күн күтүп турууну талап кылышын тилей баштады. Бала үчүн убакыт токтоп калса да сонун болор эле. Ошол убакытка чейин анын жан дүйнөсүн мурда эч болуп көрбөгөн сезимдер бийлеп алганын байкады. Бул жерде түбөлүк отурукташып калса гана атаганат. Кара чачтуу жаш селкинин жанындагы ар бир күн өзүнчө кызыктуу болчудай. Бирок акыры бугада кезек келип жетип, соодагер 4 койдун жүнүн кыркып берүүнү буйруду. Жүндүн акчасын берип эсептешип, койчудан кийинки жылыда келип кетишин өтүндү. Эми ошол шаарга жетүү үчүн жигитке дагы 4 күн коюн жайып жол жүрүшү керек эле. Көңүлү толкуп турганы менен жүрөгүн кайгы чулгап алган эле. Балким жаш кыз аны унуткандыр. Жүн сатуу үчүн ал жерге көп койчулар келет эмеспи? Эч нерсе эмес, деди койлоруна кайрылып. Мен башка жердеги кыздарды деле тааныйм, деп өзүн жооткотуп койду. Бирок эч нерсе эмес деп айтала тургандай абалда эмес экендигин жүрөгүнүн түпкүрүндө сезип турду. Койчуларда деңизчилер жана кербендер сыяктуу өздөрүн жер жүзүндө кыдырып жүрө берген көчмөндүктөн баш тарттыра турган бирөө жашаган шаарга бараарын билчү. Күндүн алгачкы нурлары чачырай баштаганда чабан койлорун чыгышты көздөй айдап жөнөдү. Эч качан өз алдынча басып кетүүнү ойлошпойт, деди өзүнчө. Балким мына ушул себептен менден калышпайт. Койлорго суу менен чөптөн башка эч нерсенин кереги жок. Андалустун эң жакшы жайыттарында оттоп жүрсө, анын жанынан эч жака кетишпейт го. Күндүн чыгышы менен батышынын ортосунда пайда болгон узак убакытка созулган күндөр бири-биринен айырмаланбаса да, кыска өмүрлүү, бирок бир китепти окубастан айылдарда болуп жаткан окуялар жөнүндө айтып берген жигиттин тилин түшүнүшпөсө да, чөп суусуна каниет кылып жүрө беришет. Ошондой эле жүндөрүн, достуктарын жана кээде эттерин да беришендик менен тартуу кылышат. Жигит бир күнү жырткычка айланып, баарын бири-бирден өлтүрсөм, баарын мууздап салсам ошондо түшүнмөк деген ойго батты. Анткени булар мал болсо да мага ишенишип, мени эч тутуп, ички сезимдерине маани бергенди билишпейт. Анткени аларды жайытка мен алып барам. Канкен күндө да мал деген малда. Жигит өз ойлорунан өзү чоочуп жатыркай баштады. Ичинде тыт өскөн чиркөөдө балким жин шайтандар байырлап алгандыр. Балким ошол себептен эски түшүн кайра көрүп, ар дайым ынак болгон койлоруна ачуусу келип жаткандыр. Кечки тамагынан ашып калган шараптан бир аз жутуп, тоонун айкарасынан жамынды. Бир канча сааттан кийин күн көтөрүлүп, күндүн ысыгы кыйнай баштаганда койлорун дөңсөөгө кайтара албастыгын билчү. Жайында бул убакта бүтүндөй Испания уйкуга кетет. Керели кечки ысык болот. Бирок койчу тонун бир жерге таштап сала албайт. Таңдын чыйрыктырган суугунан ушул азыр жүк болгондой сезилген тону гана коргоп калары шексиз. Керектүү таштын ордугу жок деген ушуда. Аба ырайынын күтүлбөгөн өзгөрүүсүнө ар дайым даяр болушубуз зарыл, деп ойлогондо тонунун оордугу жигитке жүк катары деле сезилбейт. Жаш жигит бул дүйнөгө атайын максат менен жаратылгандай эле тонунун да керекке жарай турган учуру бар. Андалус өрөөнүнүн 2 жылдан бери кыдырып жүрө берип, аймактын бүткүл жылга жыбытын, бардык шаар кыштактарын 5 колундай билип калган. Көчүп конуп кыдырып жүрүү анын жашоосунун маңызы эле. Бул сапар карапайым койчунун кантип каттанып калганынын себебин жаш кызга түшүндүрүп берүү жигиттин оюнда. Бала 16 жашка чейин Поптордун мектебине барган. Ата-энеси анын дин кызматкери болушун каалаган. Балким койлору сыяктуу эле суу менен тамак аш үчүн, жан өрөгөн айылдык үй бүлө үчүн мындай нерсе чынында чоң сыймык эле. Латынча, испанча тил үйрөнүп жана диний билим алууга да жетишкен жайы бар. Бирок тээ балалык кезинен эле дүйнөнү тааныганды кыялданчу. Кудайды жана адамдардын күнөөлөрү тууралуу билүүгө бул нерсе бала үчүн болуп көрбөгөндөй маанилүү болчу. Акыры бир күнү кечинде үй бүлөсү менен учурашканы барып, дин кызматкери болууну каалабагандыгын айтууга батынды. Дүйнө кыдыргысы келгендигин билдирди. «Уулум», деди атасы. Дүйнөнүн бардык булум бурчунан адамдар бул айылга келип кетишти. Бул жерден жаңы нерселерди издеп келишти.
бирок эч өзгөрүшкөн жок. Дөбөдөгү сепилге чейин барышып өткөн заман азыркы күнгө караганда жакшы экендигин түшүнүшөт. Сары чачтуу, кара чачтуунун пенделердин баары эле биздин айылыбыздан эле адамдарын окшош. Бирок мен ал кишилердин өлкөлөрүндөгү сепилдерди билбейм. Алар эгин талааларыбызды, аялдарыбызды көргөндө ушул жерде жашап калууну каалагандарын билдиришет. Мен болсо алар келген аймактардын аялдарын жана жерлерин көргүм келет. Анткени алардын ар бири бул жерде биз менен калып калышкан жок. Анткени менен ал адамдардын капчыгы калың. Бизде болсо койчулар гана башка жерлерди көрө алышат. Анда мен койчу болом. Атасы унчуккан жок. Эртеси уулуна ичинде 3 эски испан алтын лирасы бар капчыкты берип, буларды бир күнү талаадан таап алган элем. Сенин кечилдигиңе кабыл алуучу салтанатыңда чиркөөгө бермекчи болуп жүргөнмүн. Бар эми, өзүңө бир короо кой сатып ал да, эң жакшысы сепил биздин сепилибиз. Аял затынын эң сулуусу биздин аялдар экенин билгенге чейин дүйнөнү кыдыра бер деди. Ата уулуна аянбай батасын берди. Жигит атасынын көздөрүнөн анында дүйнө кыдырууну каалап турган кызыгуусу бар экенин көрдү. Бул ар күнү уктоо, тамактануу үчүн бир жерде жашап, узак жылдар бою кутулууга аракет кылганы менен дагы эле жандуу бойдон сакталган каалоо эле. Чыгыштан кызыл шоола чачырап, артынан күн көрүндү. Жигит атасы менен сүйлөшкөн күндү эстеп, өзүн бактылуу сезди. Ушуга чейин көптөгөн сепилдерди, бир топ аялдарды көрдү. Бирок ал аялдардын эч бирин 2 күндөн кийин жолуга турган жанагы андалустук кызга теңей албады. Жалгыз тону, башка бирөө менен алмаштырып окуй турган китеби жана бир короо кою бар эле. Ошону менен бирге ар күнү жашоосунун жаңы кыялдарын ишке ашырып жатты. Жер кезип жүрдү. Андалус өрөөнүнөн тажаганда койлорун сатып, деңизге чыгып кетиши да мүмкүн. Деңизден тажаганда бир топ шаар, бир топ аялдарды таанып, бир топ бакытты башынан өткөрмөк. Кантип Кудайды Поптун мектебинен издешкенин билбейм, деп ойлонду. Чыгып келе жаткан күнгө карап отуруп, жигит ар дайым башка, жаңы жол менен жүрүүгө аракет кылчу. Бул жерден канча ирет өткөнүнө карабастан, урандыга айланган бул чиркөөгө эч келген эмес эле. Дүйнө жүзү кенен, учу кыйырсыз. Бир азга болсо да койлорунун өзүнө жол көрсөтүшүнө уруксаат берсе, бир топ кызыктуу нерселерге күбө болмок. Койлор ар күнү жаңы бир жерге барышаарын байкашпайт. Жайыттарынын алмашканын, мезгилдердин бири-бирине окшобогондугун түшүнүшпөйт. Анткени курсактын камынан башка алардын эч нерсе менен иштери жок. Балким баары үчүн ушундайдыр. Жада калса соодагердин кызын жолуктургандан бери башка аял заты тууралуу ойлобогон мен үчүн да, дейт өзүнчө. Асманга көз чаптырды. Мунун эсеби боюнча түштөн мурда Тарифада болуп калат. Ал жерде китебин дагы калыңыраак бир китепке алмаштырат. Шишесине шарап толтурат. Чач сакалын тегиздетет. Кыздын жанына баруудан мурда жакшылап даярданышы керек эмеспи? Дагы көбүрөөк кою бар кишинин өзүнөн мурда барып, жаш кыздын колун сурашы мүмкүн экендигин оюна да алгысы келбейт. Бир түшүн ишке ашыруу максаты жашоосун кызыктуу кылат деп ойлонуп, күнгө дагы бир ирет карап алып, басыгын ылдамдатты. Тарифада түш жорган бир аял бар экенин эстеди. Мурда көргөн бир түшүн кече күнү да көргөн эле. Цыган кемпир. Карыган аял жигитти үйдүн артындагы бир бөлмөгө алып барды. Бөлмөнү залдан түстүү желим парда бөлүп турат. Бөлмөдө бир үстөл, 2 отургуч, дубалда Исанын ыйык жүрөгү тартылган сүрөт илиниптир. Кемпир отурду. Сантьягону да отургузду. Анан жигиттин 2 колун кош колдоп кармап, дуа кыла баштады. Окуганы цыгандардын дуасына окшош экен. Ушуга чейин жер кыдырып жүрүп, бир топ цыгандарды жолуктурган эле. Алар да көчүп конуп жүрүшчү, бирок кой багышчу эмес. Айтууларга караганда, цыгандардын адамдарды алдагандан башка иши жок. Шайтан менен келишим түзүшүп, балдарды уурдап, жашыруун турак жайларында аларды кулдай иштетери айтылчу. Жаш койчу, балалык кезинде цыгандар уурдап кетет деп коркуп жүрчү. Карыган кемпир колдорун кармаганда ошону эстеди.
Бирок бул жерде Исанын ыйык жүрөгүнүн сүрөтү бар деп өзүн өзү тынчтандыргысы келди. Колунун титрей баштаганын, кемпир анын коркконун байкап калышын каалабады. Ичинен дуа окуду. Таң калыштуу, деди карыган кемпир, жигиттин көздөрүнөн көзүн айырбастан. Кайра унчукпай калды. Жигит барган сайын ачууланып баратканын сезди. Колдору ан сайын титиреп, аны токтото албай жатты. Анысын кемпир байкап койду. Дароо колдорун кемпирдин колунан тартып алды. Бул жерге төлгө салдырганы келбедим, деди. Бул үйгө келгенине бушайман боло түштү. Аялга акысын берип, эч нерсе укпастан эле кетип калууну да ойлоду. Бирок кайра-кайра көргөн түшүнүн кандай сыры бар экенин билүү да ал үчүн маанилүү болчу. Көргөн түшүңдү жоорутканы келдиң, бирок түштөр Теңирдин тили менен сүйлөйт. Теңир дүйнө тили менен сүйлөсө, аны жооруй алам. Эгер сенин рухуңдун тили менен сүйлөсө, анда аны сен гана түшүнө аласың. Кандай болгон күндө да мага акысын төлөйсүң, деди кемпир. Дагы бир жалган оюну, деп ойлоду жигит. Кандай болсо да көрө жатарбыз, деди өзүнчө. Койчунун алдында ар дайым каршкыр жана кургакчылык коркунучу турат. Бирок койчулук кесиптин кызыгы да ошондо эмеспи? Бир эле түштү 2 рет көрдүм. Койлорум менен жайытта жүрөм. Бир убакта бир бала көрүндү. Ал менин койлорум менен ойной баштайт. Башкалардан менин койлорум менен ойногонун жактыра бербейм. Койлорум жат адамдардан коркуп турат. Бирок баладан чоочур качпайт. Себебин билбейм. Айвандар адамдардын жанын билгени таң калыштуу. Көргөн түшүңө кайт. Очокто казаным кайнап жатат. Мага берер ашыкча акчаңда жок эмеспи, ошондуктан менин көп убактымды ала албайсың, деди кемпир. Бала бир топко чейин койлор менен ойноду, деп жигит сөзүн улады. Анан мени колумдан кармап, Мисир пирамидаларына алып барды. Кемпирдин Мисир пирамидалары тууралуу маалыматы барбы дегендей аярлай калды. Бирок аял калыбынан жазган жок. Анан Мисир пирамидаларынын деп сөздөрүн даана-даана айтты. Бала мага бул жерге келсең катылган казына табасың, деди. Мага казына катылган жайды көрсөтө турган болгондо ойгонуп кетем. 2 жолу ушундай болду. Карыган аял бир топко чейин үнсүз отурду. Анан жигиттин колдорун кармап, кунт коюп карады. Эми сенден акча да сурабайм, деди аягында. Бирок казынаңды тапсаң, 10дон 1-ин мага бересиң, деди. Жигит кытылдап күлө баштады. Кубанганынан жыргап жатты. Түшүндө көргөн казынанын арты менен аз эле акчасы да жанында калмай болду. Бул кемпир чын эле цыган окшойт. Кызык, булар бир аз түшүнүксүз адамдар болушат эмеспи? Макул, бул түштү кандай деп жооруйсуң, деп сурады жигит. Оболу ант бер. Сага айтып бергендерим үчүн казынанын 10дон 1-ин мага берериңе ант бер. Жигит ант берди. Кемпир жигитти Исанын ыйык жүрөгү сүрөтүнүн көзүн албай туруп, кайталашын талап кылды. Дүйнө тилиндеги бир түш экен, муну жооруй алам. Бирок муну жооруу кыйын. Ошондуктан мага бере турган үлүшүңө татыйт. Жакшылап кулак сал. Мисир пирамидаларына барышың керек. Эмне экенин билбейм. Бирок бала көрсөткөнүнө караганда чын эле бул нерселер бардыр. Ал жерден бир казына таап байыйсың. Жигит оболу таң калды, анан ачууланды. Ушунча аз нерсе үчүн бул бакшыга келбей койсо болмок. Бирок ак төлөбөй турганын эстеди. Жөн эле убакыт коротуп турмун, деди. Ай, каралдым, сага көргөн түшүңдү жооруу татаал болорун айткан элем. Жөнөкөй нерселер, укмуш нерселер жана аны даанышмандар гана түшүнөт. Мен билги адам болбогондуктан башка нерселерди да билишим керек. Алаканыңды карап, бал ачуу сыяктуу. Анда Мисирге кантип барам? Мен түштөрдү гана жооруйм, буларды жүзөгө ашырууга күчүм жетпейт. Мына ошондуктан кыздарым мага берген нерселери менен гана жан багам. Мисирге бара албай калсамчы? Анда мага эч нерсе төлөбөйсүң. Бул биринчи жолу болуп аткан жок. Бар эми, ансыз деле сага көп убактымды короттум. Койчу бакшы кемпирдин жанынан үмүтсүз чыкты. Андан кийин эч бир түшкө ишенбөөгө сөз берди. Ошондой эле аткара турган бир топ иштери бар экенин эстеди. Оболу барып курсагын тойгузду. Китебин дагы калыңыраак китепке алмаштырды. Анан жаңыдан сатып алган шарабын шашпай ичүү үчүн аянттын ортосундагы орундуктардын бирине келип көчүк басты. Күн ысык, бирок
Шарап сыйкырдуу күчү менен койчуну бир аз канын дүргүттү. Койлорум болсо жаңы таанышкан досунун шаар четиндеги сарайына камап койгон. Бул аймактарда бир топ достору бар эле. Бул да анын эмне үчүн саякаттоону жакшы көргөндүгүн билдирип турат. Ар күнү бир эле адамдар менен жүрө берүүгө мажбур болбостон ар дайым жаңы досторду табат, жаңы жүздөрдү көрөт. Поптордун мектебинде болгондой, адам бир эле адамдар менен көрүшө берсе, алардын жашоосунун бир бөлүгү сыяктуу эсептей баштайт. Бирок бул кишилер жашообузду өзгөртүүгө аракет кылышат. Бизди элестеткендей болбосок, ыраазы болушпайт. Жүрөктөрү сыгылат, анткени баары биздин кандай жашашыбыз керектигин жакшы билгенине ишенишет. Бирок түштөрдү ишке ашыра албаган түш жоргуч, бакшы сыяктуу эч ким бул жашоодо кандай жашаш керектигин биле албайт. Койлорду айдап тоого чыгуудан мурда күндүн ылдыйлап, абанын салкындашын күтмөкчү болду. 3 күндөн кийин соодагердин кызын көрөт. Тарифанын дин кызматкеринен алган китепти окуй баштады. Калың китеп эле. Биринчи беттен баштап эле жаназа тууралуу баяндайт. Ошондой эле каармандардын аттары да өтө татаал экен. Бир күнү китеп жаза турган болсом, окурмандарды, каармандардын аттарын бир убакта жаттап алууга мажбур кылбаш үчүн аларды бир-бирден тааныштырам. Мелкиседек. Сантьяго китептин кызыгына кирип кеткен экен. Бир маалда жанына бир карыя келип, ага кайрылып калды. Бул адамдар эмне деп жатышат? Иштеп жатышат, деп салкын жооп берди. Тим эле окуган китебинин ичине кирип кеткендей, чынында соодагердин кызынын алдында койлорун кыркып жатканын жана кыздын койчунун кандай гана кыйындам экендигин өз көзү менен көрүп отурганын кыялданды. Муну мурда ондогон жолу кыялданган эле. Койлорду арттан алдыны көздөй кыркыш керектигин жаш кызга түшүндүрө баштаганда, анын оозуна кире калчудай таңдана карап отурганы ар дайым көз алдына элестетчү. Бир жагынан койлорду кыркып, бир жагынан жаш кызга айтып бере турган кызыктуу окуяларын эсине салууга аракеттенип жатты. Ал окуялар көбүн эсе китептерден окуган окуялар эле. Бирок ал окуялардын каармандары өзү сыяктуу айтып берчү. Жаш кыз кат тааныбагандыктан мындан эч кабары болмок эмес. Бирок жанагы карыя анын жанына кое турган эмес. Чарчап чалыкканын, каны катып суусаганын айтып, бир уртам шарап сурады. Жигит шишени колуна кармата салды да, балким ошону менен аны жайына коет деп ойлоду. Бирок абышканы менен маектешкиси келип, жанын койчудай эмес. Койчудан кандай китеп окуп жатканын сурады. Жигит аны кагып салып басып кеткиси келди. Бирок атасы аны улуу кишилерди сыйлоого үйрөткөн эле. Ал китепти абышкага сунду. Ага сунганынын себеби мындай эле. Биринчиден, китептин аталышын жакшы айта албайт эле. Экинчиден, абышка окуганды билбесе, жигитке уят болбош үчүн өзү кетип калмак. Деди абышка түшүнүксүз нерсени изилдеп жаткандай кунт кое карап. Маанилүү китеп экен, бирок өтө зериктирген китеп экен деди. Койчу абдан таң калды. Демек, абышка окуганды билет. Жана бул китепти мурда окуган. Ал айткандай, кызыксыз китеп болсо алмаштырып алууга үлгүргүдөй. Башка китептерде эле бир эле нерсе жөнүндө баяндаган китеп, деп сөзүн улады абышка. Адамдар өз тагдырларын тандап алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ эмес экендигин айтат. Анан аягында дүйнөнүн эң чоң жалганына ишенгенин билдирет. Дүйнөдөгү эң чоң жалган эмне? Деп сурады жигит таңгыла. Эмне дейсиңби? Жашообуздун белгилүү бир учурунда, жашообуздун тизгинин колдон чыгарабызда, аны тагдыр башкара баштайт. Дүйнөдөгү эң чоң жалган ошол. Мен үчүн андай болгон жок, деди жигит. Кечил болушумду каалашты, мен чабандыкты тандап алдым. Бул дагы жакшы, анткени сен саякаттап жүргөндү жактырасың, деди карыя. Оюмдагыны окуп атат, деди ичинен Сантьяго. Ал учурда карыя китепти кайдыгер гана барактап жатты. Чабан анын кийимдеринин кызыктай экендигин байкады. Арабтарга окшойт, бирок бул аймактарда алардын болушу мүмкүн эмес. Африка тарифадан бир канча саат гана аралыкта эле. Шаарга соода сатык кылган арабтар көп келишчү. Күндө бир канча жолу түшүнүксүз кыймыл-аракеттерди жасап, дуа кылышканын көрчү. Каяктансыз деп сурады жигит. Бир канча жерден. Эч ким бир канча жерден боло албайт. Мен чабандык менен алектенип, ар кайсыл аймакта жүрүшүм мүмкүн, бирок түбүм бир жерден. Өтө эски чеби бар шаар. Мен ошол жерде төрөлдүм. Макул, андай болсо, мен Салимде төрөлгөнмүн. Чабан жигит Салимдин кайда экенин билчү эмес, бирок
билбей уят болуп калбаш үчүн андан ары суроо сурагысы келбеди. Айланасына көз чаптырып турду. Адамдар абдан жумушу көптөй болуп, жандары тынбастан ары бери жүрүшөт. Салим кандай жер деп сурады аягында. Бир нерсени божомолдоого болор деген ойдо. Ар дайым кыдай эле, ар дайым кандай болсо ошондой. Бул жооптон да эч нерсени божомолдоого мүмкүн эмес эле. Бирок жок дегенде Салимдин андуласта эмес экендигин билди. Антпесе ал шаарды билмек эмес. Салимде эмне иш кыласыз? Салимде эмне иш кылам? Абышка алгачкы жолу каткырып күлө баштады. Бул кандай суроо? Мен Салимдин королумун. Адамдар ар кайсы нерселерди айта беришет. Кээде койлор менен бирге жашаган жакшыраак. Койлор сүйлөбөйт. Суу чөбүн издегенден башка менен иши жок. Же китептер менен маектешсеңер, силерге түрдүү окуяларды айтып берет. Бирок адамдар менен сүйлөшкөндө абал башкача, өтө түшүнүксүз нерселерди айтышканда сөздү андан ары кантип уларыңды биле албайсың. Менин атым Мелкиседек, деди Абышка. Канча коюң бар? Жетерлик, деп жооп берди чабан. Абышка анын жашоосу тууралуу дагы көбүрөөк билгиси келди. Анда бир көйгөйүбүз бар, жетерлик коюм бар деп ойлосоң, анда сага жардам бере албайм. Жигиттин ачуусу келе баштады. Андан жардам деле сураган эмес, шарап-сурап сүйлөшкүсү келип, китебине кызыккан ал Абышканын өзү эмес беле. Китепти мага кайтарып бериңиз, койлорумдун жанына барып жолго чыгышым керек, деди. 10 коюңдун бирин мага бер. Ошондо катылуу казынаны табуу үчүн эмне кылышың керектигин сага үйрөтөм. Жигит ойлонуп калды. Эстеди. Баары түшүнүктүү болду. Кемпир андан акча сураган эмес эле. Бул Абышка балким ошол кемпирдин күйөөсүдүр. Чындык менен эч байланышы жок маалымат үчүн дагы көбүрөөк акча өндүрмөкчү. Бу да сыган болушу керек. Бирок жигит али оозунан ач электе Абышка жерден ичке чыгып алып, аянттагы кумга бир нерселерди жаза баштады. Абышка жерге ийилгенде анын көкүрөгүнөн бир нерсе жарк эте түштү. Өтө катуу жаркырагандыктан жигиттин көзү эч нерсени көрбөй калды. Бирок Абышка карлыгына карабастан өтө ыкчамдык менен жакасын тартып көкүрөгүн жапты. Жигиттин көзү ордуна келип, Абышканын жазгандарын даана көрө баштады. Кийинчерээк шаар аянтындагы кумдун бетине жазылган ата-энесинин ысымдарын окуду. Ошол убакытка чейин башынан өткөргөндөрүн, балалык кезде ойногон оюндарын, поп мектебиндеги суук түндөрүн окуду. Кездеме сатуучунун кызынын атын окуду. Бирок ал анын атын билчү эмес, ушул убакка чейин эч кимге айтпаган сырларын окуду. Кийик атуу үчүн атасынын мылтыгын жашыруун алганын окуду. Мен Салимдин королумун деген эле Абышка. Падыша койчу менен сүйлөшмөк беле, деп сурады жигит өтө таң калган абалда. Мунун бир топ себеби бар. Бирок эң негизги себеби сенин жеке жашоо жолун жөнгө салуу күчүнө ээ болушуң, десек болот. Жигит жеке жашоо жолу деген эмне экенин билчү эмес. Сенин ар дайым жүзөгө ашырууну каалаган максатың. Баарыбыз башыбыздан жеке жашоо жолубуздун эмне экенин билебиз, деди Абышка. Бирок убакыт өткөн сайын сыйкырдуу күч жеке максатты жүзөгө ашыруу мүмкүн эмес экендигине ишендире баштайт. Жеке адамдын айткандарынын жаш койчу үчүн эч кандай мааниси жок болчу. Бирок ушул сырдуу күчтөрдүн эмне экендигин билгиси келди. Бул жөнүндө айтып берсе, соодагердин кызынын оозу ачылып калмак. Бул күчтөр зыяндуудай көрүнөт, бирок негизинен сага жеке максатты кантип жүзөгө ашырууну үйрөтөт. Аң сезим жана эркиңди ушулар жөнгө салат. Анткени дүйнөдө бир улуу акыйкат бар. Ким болсоң да, эмне кылсаң да, чын дилиң менен бир нерсеге умтулсаң, ааламдын рухунда бул каалоо пайда болот. Бул сенин жер жүзүндөгү өзгөчө, жеке милдетиң. Адам саякаттагысы келсе, же бир кездеме саткан кишинин кызына үйлөнүүнү кааласа, же казына издесе, дүйнөнүн руху адамдардын кубанычы менен, же кайгысы, каалоосу, кызганычы менен азыктанат. Жашоосундагы жеке максатын ишке ашыруу адамдардын жалгыз, чыныгы милдети. Жалпы нерсе бир бүтүн. Бир нерсени кааласаң, бүтүндөй аалам сенин каалооңду жүзөгө ашыруу үчүн аракет кылат. Аянтка жана ары бери өткөндөргө карап, бир топко чейин үнсүз турушту. Жымжырттыкты Абышканын үнү бузду. Эмне үчүн кой багып жүрөсүң? Анткени саякаттаганды жакшы көрөм. Абышка аянттын четинде кызыл арабасы менен бадырак сатып жүргөн адамдарды көрсөттү. Бала кезинде бул киши да саякаттагысы келчү. Бирок бадырак сатып, бир топ жыл бою акча чогултуу үчүн ушул арабаны сатып алган.
Картайганда Африкага 1 айга барып келет. Ал кыялын ишке ашыруу үчүн ар дайым мүмкүнчүлүк бар экенин эч түшүнө албай койду. Чабандык кылса да болмок, деди жигит. Аны да ойлоду, деди Абышка. Бирок бадырак сатуу чабандыкка караганда пайдалуу. Бадырак саткандардын баштарын ката турган үйү бар. Ал эми чабандар болсо ачык асмандын астында укташат. Адамдар кыздарын чабандарга караганда бадырак саткандарга берүүнү каалашат. Соодагердин кызын ойлогон жигиттин ичи тыздей түштү. Кыз жашаган шаарда да бадырак сатчулар бардыр. Демек, адамдардын бадырак сатуучу жана чабандар тууралуу ойлогондору алар үчүн жеке максатынан да маанилүү болот. Абышка китепти барактап отуруп, бир жерин көңүлдүү окуду. Чабан бир аз күтүп туруп, анан Абышка сыяктуу суроо узатты. Муну мага эмнеге айтып жатасыз? Анткени сен өзүңдүн жеке максатыңа жетүүгө аракет кылып жатасың. Бирок андан баш тартуу алдында турасың. Сиз ушундай учурларда пайда боло каласызбы? Ар дайым эмес, бирок ар дайым бир нерсе кылуудан кетенчиктебедим. Кээде жакшы пикир, бир чечим катары көрүндүм. Кээде кыйын кезеңде иштерди жеңилдетүүнүн жолун көрсөтөм. Мына ошондой, бирок көпчүлүк адамдар аны байкай алышпады. Бир жума мурун ген издеген бир кишиге таш кейпинде көрүнүшү керек болуп калганын айтып берди. Ал киши зымырыт издөө менен алек болуп, башка баардык ишин таштап койгон экен. Бир кесек зымырыт табыш үчүн 5 жыл бою бир дарыянын жээгинде иштеп, 9 жылын текке кетирип, жаны ачып турган адам ташты алып өтө катуу ыргытат. Ал таш башка бир ташка тийип сынганда, ичинен дүйнөдөгү эң кооз зымырыт чыга келет. Адамдар жашоосунун максатын тез эле билишет, деди Абышка, аяган көздөрү менен тиктей. Балким, ошол эле себептен дароо баш тартышат. Бирок дүйнө деген ушундай жаратылган. Жигит сөз катылуу казынадан башталганын эстей калды. Казыналарды селдер жердин астынан чыгарып, ошол эле селдер аны жерге көмөт. Казына тууралуу дагы кененирээк билгиң келсе, коюңдун 1/10 мага беришиң керек. Казынанын 1/10 жетпейби? Абышка үмүт үзүлгөндөй болду. Али колуңа тиелек нерсени убада кыла берсең, аны табуу каалоосун жоготосуң. Жигит казынанын 1/10 цыган аялга берүүгө убада кылганын айтты. Цыгандар куу болушат, деп улутунду Абышка. Бирок кандай болбосун, жашоодо баардык нерсенин бир кайрымчысы болорун билгениң жакшы. Жарык согушчандарды да ушуну үйрөтүүнү каалайт. Жигитке китебин кайтарып берди. Эртең коюңдун 1/10 мага алып келесиң. Катылган казынаны кантип тапса болорун сага айтам. Кутман кеч. Анан аянттын бир четине чыгып көздөн кайын болду. Жигит китебин окумакчы болуп отурду. Бирок оюн топтой алгыдай эмес. Абышканын чындыкты айтканын билгендигине ачуусу келип турду. Бадырак саткан кишини таап, бир баштык бадырак сатып алды. Абышканын айтканын ага айтсабы, айтпасабы, ойлонду. Бирок бир чечимге келе албады. Кээде бир ишке кийлигишпей эле койгоноң, деп тигил кишиге эч нерсени айтпады. Айтса, бадырак сатуучу киши бир канча күн бою ойго батып башы оорумак. Аны ошол ойдон куткаруу жигиттин колунда. Шаар кыдырып жүрдү. Портко чейин барды. Портто кичинекей бир имарат бар эле. Ал имараттын терезеге окшогон тешигинен адамдар билет сатып алып жатышат. Мисир өлкөсү Африкада экенин билип алды. Эмне керек эле, деп сурады кассадагы кызматкер. Балким, эртең, деп жооп берди жигит узап баратып. Койлорунун бирин сатып, кызыктан аркы өзгө өтсө болот. Бул оюнан өзү чоочуп турат. Дагы бир кыял кеч, деди жигит узап баратканда кассадагы кызматкер жанындагыларга. Билет аларга акчасы жок. Жигит кассанын жанында турганда, койлорун ойлоп алардын жанына баруудан корккон эле. 2 жылдын ичинде кой багуу жаатында баардык нерсени үйрөнгөн эле. Кой багуу, койдун жүнүн кыркуу жана койлорду карчкырдан корууну үйрөнгөн эле. Андалустун баардык ой кырларын билип калган. Койлорунун бааларын да билет. Досунун мал сарайына эң узак жол менен барууну чечти. Шаардын бир сепили бар эле. Чептин кырына чыгып отургусу келди. Бийик жерден Африканы көрсө болот. Дээрлик бүтүндөй Испанияны узак жылдар бою кол астында кармап турган көөдөй кара маврлардын ошол тараптан келгенин бирөөнөн уккан жайы бар.
Маврларды жек көрчү. Цыгандарды да ошолор алып келген. Жогорудан Абышка менен сүйлөшүп отурган аянтты жана шаарды толугу менен көрө алмак. Ушул Абышка кезиккен күнүм курусун деп ойлоду. Көргөн түштөрүн жорый ала турган аялды издеп барган эле. Ал аял да Абышка да анын чабан экендигине маани беришкен жок. Жашоодо эч нерсеге ишенбеген, чабандар өздөрүнүн койлоруна канчалык байланып алганын түшүнө албаган адамдар эле булар. Ал өзү койлорун абдан жакшы тааныйт. Кайсынысы аксак, кайсынысы 2 айдан кийин тууйт, кайсынысы кашаң, баарын билчү. Алардын жүнүн кыркканды, аларды сойгонду да билет. Ал кетүүнү чечсе, койлору куса болот. Шамал сого баштады. Ал бул шамалды тааныйт. Чыгыш шамалы деп аташчу бул шамалды. Тарифага келеликте Африканын мынчалык жакын экенин эч ойлогон эмес. Бул абдан кооптуу эле. Маврлар өлкөнү дагы басып алышы мүмкүн. Чыгыш шамалы дагы катуураак сого баштады. Койлорум менен казынанын ортосунда калдым. Чечим чыгаруу. Каалаган нерсесинин бирин тандашы керек. Ага кошумча соодагердин кызы да бар. Кыз койлорчолук маанилүү эмес эле. Анткени кыз али ага тиешелүү эмес болчу. Эртеси күнү кыз аны көрбөсө көңүлүнө да алып койбостугу анык. Кыз үчүн күндөрдүн баары бирдей, жана баардык күндөрү бири-бирине окшогон адамдар. Өмүрлөрүндө жолуктурган жакшы нерселерди оюна да алып койбой турган болушат. Ата-энемди, туулган шаарымдын чебин таштап кеттим. Алар буга көнүп калышты, мен да көндүм. Койлор да менин жоругума көнүп калышса жакшы болот, деп ойлоду. Жогорудан аянтты карады. Сатуучу бадырактарын сатып жүрөт. Бир канча убакыт мурда Абышка менен маектешип отурган жайга 2 киши келип отурду. Бадырак сатуучусу деп күбөрөндү. Бадырак сатуучусу деп күбөрөндү. Бирок сөзүнүн аягына чыкпады. Анткени шамал дагы катуураак сого баштаган эле. Бетине тийген шамалды сезди. Бул шамал маврларды алып келе жатканы анык. Бирок чөлдөн паранжалуу аялдарынын жытында айдап келип жатты. Бир күнү белгисиз нерсенин артынан түшкөн, алтын, түрдүү окуяларды жана пирамидаларды издеп чыккан адамдардын теринин жытын жана кыялдарын алып учуруп келип жатты. Шамалдын эркиндигине суктанды жигит. Ал сыяктуу боло аларын түшүндү. Өзүнөн башка эч нерсе тоскоол эмес. Өзүнөн башка эч нерсе тоскоол эмес эле буга. Койлор, соодагердин кызы, андалыс тоолору, анын жеке жашоосунун бир аялдамасы эле. Эртеси күнү түш чендерде жигит карыянын жанына барды. 6 коюн айдай барды. Өтө таң калдым, деди карыяга. Досум койлорду дароо сатып алды. Өмүр бою чабан болууну кыялтанып жүргөнүн айтты. Бул жакшылыктын нышаны. Ар дайым ошондой болот, деп жооп берди карыя. Биз аны ийгиликтүү башталыш дейбиз. Алгачкы жолу карт ойногондо сөзсүз утасың. Тажрыйбасыздыктын бактысы. Эмне үчүн андай болот? Анткени жашоо сенин жеке жолуңда жүрүшүңдү каалайт. Анан Абышка 6 койду текшере баштады. Жанына бир койдун аксап жүргөнүн байкады. Жигит анын маанилүү эмес экендигин, анткени ал койлорунун эң акылдуусу жана көп жүн берерин айтты. Казына кайда деп сурады. Мисирде, пирамидалардын жанында. Чабан чочуп кетти. Кемпир да так ушул сөздөрдү айткан жана акча да алган эмес. Казынаны табуу үчүн белгилерге көңүл бурушуң керек. Кудай баарынын басар жолун жер бетине чийип жазып койгон. Сен өзүң үчүн жазылган нерселерди гана окушуң керек. Жигит сөзүн баштамакчы болгондо, карыя экөөнүн ортосунан бир шайтан көпөлөк абага көтөрүлдү. Чоң атасын эстеди. Чоң атасы шайтан көпөлөктөр жакшылыктын жышааны экендигин айткан эле балалык кезинде. Кара чегиртке, жашыл чегиртке, кичинекей боз кескелдириктер жана 4 жалбырактуу бере сыяктуу нерселер да жакшылыктын жышааны болорун айтып калар эле. Чын, деди жигиттин оюн окуп турган Абышка. Чоң атаң айткандай, булардын ар бири өзүнчө белги. Анан оронгон жамынчысын ачты. Жигит мурда көргөн нерсесинен катуу таасирленген эле. Бир күн мурда көздөрүн уялткан жаркыраган нерсени эстеди. Баалуу таштар менен кооздолгон сом алтындардан жасалган баргеги бар эле Абышканын көкүрөгүндө. Абышка чынында бадыш эле. Каракчылардын кол салуусуна кабылбаш үчүн ушентип жашырып жүргөн. Ал, деди баргегинин ортосунда кармаган бири ак, бири кара 2 ташты чыгарып берип. Биринин аты Урим, экинчисиники Тумим. Карасы ооба, агы жок дегенди билдирет. Белгилерди жормолдой албай калганыңда сага жардам берет. Бирок ар дайым маанилүү суроолорду сура.
Бирок колдон келсе өз чечимиңди өзүң чыгар. Казына, пирамидаларга жакын жерде экенин билесиң. Мага 6 кой берүүгө милдеттүү болуп калдың, анткени бир чечимге келүүңө мен жардамчы болдум. Жигит 2 ташты баштыгына салды. Мындан ары эмне кыларын өзү чечет. Жалпы баардык нерсе бир бүтүн нерсе экени эсиңде болсун. Белгилердин тилин унутпа. Айрыкча жеке жолуңдун соңуна чейин барууну эстен чыгарба. Эми сага кичинекей икаяны айтып берейин. Мелкиседектин икаясы. Бир соодагер бакыттын сырын билип келүү үчүн уулун адамдардын эң даанышман билгисине жиберет. Жигит бир чөлдө 40 күн жүргөндөн кийин аягында бир дөөнүн үстүндө турган кооз сепилге жетип барат. Айтылуу даанышман ушул жерде жашайт экен. Бир даанышманды жолуктурууну күткөн биздин каарман сепилге кирсе, анын ичинде эл жык-жыйма экен. Соодагерлер кирип чыгып, адамдар бир бурчта маектешип, оркестр кайрыктарды созолонтуп, дүйнөнүн 4 тарабынан келген даамдуу тамактарга толгон дасторкон жайылган. Даанышман кезектеги адамдар менен сүйлөшүп жатат. Биздин жигит да өз кезегин 2 саат күтөт. Даанышман жигиттин келген себебин кунт коюп угат. Бирок бакыттын сырын ачып берүүгө убактысы жок экендигин айтат. Сарайды кыдырып көрүп, 2 сааттан кийин өзүнө келүүнү сунуштайт. Бирок сизден бир өтүнүчүм бар деген даанышман жигиттин колуна бир кашык карматып, кашыкка 2 тамчы суюк май куят. Сарайды кыдырып жүргөндө бул кашыкты колуңузда кармап, майды төкпөңүз деп эскертет. Жигит сарайдын тепкичтеринен чыгып түшө баштайт, бирок көзүн кашыктан албайт. 2 сааттан кийин даанышмандын жанына келет. Жакшы, тамактануучу залдагы кооз килемдерди көрдүңүзбү? Багбан 10 жыл бою багып өстүргөн бакчанычы? Китепканамдагы кооз эски китептерди жана териге жазылган жазууларды көрдүңүзбү? Уялган жигит эч нерсе көрө албагандыгын моюнга алууга мажбур болот. Анткени даанышман берген кашыктагы 2 тамчы майды төгүп алууга гана көңүлүн бургандыктан башка нерселерди эли салган эмес. Анда бар эми. Менин дүйнөмдүн укмуштарына көз чаптыр. Жашаган үйү кандай экенин билбеген адамга ишене албайсың, дейт ага даанышман. Көңүлү жайдарланган жигит кашыкты алып сарайдын ичин кыдыра баштайт. Бул жолкусунда дубалдарга илинген, шыптардагы кооздолгон чеберчилик жасалгаларына көз чаптырат. Бакчаларга, айланадагы тоолорго, гүлдөрдүн кооздугуна, турган ордуна жарашкан буюмдарга суктана карап жүрөт. Даанышмандын жанына кайтып келгенде көргөндөрдүн майда баратына чейин айтып берет. Сага берген 2 тамчы май гана деп сурайт даанышман. Кашыкты караган жигит 2 тамчы майдын төгүлүп калганын көрөт. Макул, дейт даанышман. Сага айтар жалгыз насаатым бар. Бакыттын сыры дүйнөнүн бардык кооздуктарын көрө билүү, бирок кашыктагы 2 тамчы майды да унутпоо керек. Чаван унчукпай ойлонуп калды. Карыган падышанын айткан икаясынын маанисин эми түшүндү. Чаван саякаттаганды жакшы көрүшү мүмкүн, бирок койлорунда эч унутпайт. Карыя жигитти тиктеп турду да, анан жигиттин башынын үстүндө кээ бир түшүнүксүз ишараттарды кылды. Анан койлорду айдап узап кетти. Чакан Тарифа шаарынын жогору жагында маврлар курдурган эски чеп бар эле. Чептин дубалына чыгып отурган киши төмөн жактагы аянтты, бардык сатуучусун жана бет маңдайындагы Африканы көрө алат. Салим королу Мелкиседек ошол күнү кечинде чептин дубалына чыгып, бетин чыгыш шамалына тосуп турду. Ээси алмашып, түрдүү тагдырга туш болгон койлор бир аз обочороокто ар бери басып оттоп жүрүшөт. Алардын курсактары тойсо эле болду, башка санаалары жок. Мелкиседек порттон узап бараткан кичинекей кемени карап отурду. Олжосунун 10дон 1 берип, ошол бойдон көрүнбөгөн Ибрахим сыяктуу жаш чабанды мындан кийин эч кезиктирбейт. Бирок анын жумушу ушундай. Салим королу чын дилинен жигиттин ийгиликке жетишин каалады. Өкүнүчтүү, жакында атымды да унутат, деп ойлоду. Ага атымды бир нече ирет кайталашым керек болчу. Мен тууралуу башкаларга сөз козгогондо, менин Салимдин падышасы Мелкиседек экенимди айтышы керек эле. Анан асманды тиктеди. Ойлогон ойлорунан уялып кеткен болчу. Сен айткандай, бардык нерсенин бекер экендигин билем теңирим. Бирок кээде карт падышада өзү менен сыймыктангысы келет эмеспи. Африка кызыктай өлкө экен деп ойлоду Сантьяго.
Шаардын тар көчөлөрүн кыдырып жүргөндө көргөн башка чайканаларга окшош бир чайкана отурду. Шаардын тар көчөлөрүн кыдырып жүргөндө көргөн башка чайканаларга окшош бир чайканада отурду. Адамдар чоң коркуратмаларды ооздон озго өткөрүп чегип отурушат. Бир канча сааттын ичинде кол кармашкан эркектерди, паранжы жамынган аялдарды, бийик мунаралардын башына чыгып, кыйкырган дин кызматкерлерин, алардын айланасында тизе бүгүп, чекесин жерге тийгизген адамдарды көрүүгө үлгүрдү. Динсиздердин сыйынуусу деп ойлонду. Бала кезинде айылындагы чиркөөдө ак боз ат минген Завади уулу Азиз Якубтун айкелин көрчү. Кылычын жалаңдаткан, жанында ушул жердин элине окшогон адамдар бар эле. Жигит ошол учурда кыжаалат болуп, жалгызсырай түштү. Ыймансыздар ага коркунучтуу жүз менен тиктеп тургандай. Ошондой эле сапарга даярдануу менен алек болуп жүрүп, бир нерсени унутуп кетиптир. Бул өлкөдө баары арабча сүйлөөрүн унутуптур. Чайкана кызматкери жакындап келип, жанындагы үстөлгө алып келген бир суусундукту жаңсап көрсөттү. Ал чай болчу. Ачуу чай. Ал эми жигиттин шарап ичкиси келип турган. Бирок азыр андай нерселерге кайгыра турган заман эмес. Казанасынан башка нерсени ойлобошу керек эле. Койлорун сатып, капчыгын кампайтып алган жана акчанын сыйкырдуу күчү бар экендигин билчү. Акчалуу адам эч качан жалгыз эмес. Аз убакыттан кийин, балким бир канча күндүн ичинде пирамидаларга жетип барат. Көкүрөгүн алтын жаап турган абышка анын алты коюн алыш үчүн жалган айтпагандыр. Карт падыша ага белгилер тууралуу айткан эле. Кысыктан өтүп баратканда белгилер жөнүндө ойлогон. Ооба, анын эмне тууралуу айтканын өтө жакшы билет. Андалус тоолорунда жүрүп, жер жүзүндөгү жана көктөгү белгилерди окуп үйрөнүп алган. Баланча куштун пайда болушу жакын жерде жылан бар экендигинин белгиси. Баланча чөп, айланада суу бар экендигин билдирет. Буларды билип калган эле. Буларды ага койлор үйрөткөн. Кудай койлорду ушундай жакшы караса, демек адамдарды андан да жакшы карайт деп ойлоду да көңүлү жайланды. Чайдын ачуусу да сезилбей калды. Ууру, сен кимсиң? Деп бирөө испан тилинде кайрылганын укту Сантьяго чайканада отуруп. Ошол замат өзүн күчтүү сезип кетти. Белгилер тууралуу ойлонуп жатканда бирөө пайда болду. Испан тилин кайдан билесиң? Деп сурады. Бет маңдайында европалыктардай кийинген бир жигит турду. Бирок өңүнөн анын ушул шаардык экени байкалып турат. Аны менен тең куракта көрүнөт. Бул жердегилердин дээрлик баары испанча сүйлөшөт. Испаниядан болгону 2 сааттык жердебиз. Кел отур, сени коноктоюн. Мага бир шарап айтып кой, бул чайды көргүм жок. Бул өлкөдө шарап жок, дин тыюу салган, деп жооп берди тиги жигит. Жаш чабан пирамидаларга бармакчы экендигин айтты. Казына тууралуу да айтмакчы эле, бирок туура көрбөдү. Араб бала аны ошол жерге алып баруу үчүн казынадан үлүш сурашы мүмкүн. Карыянын али колго тиелек нерселер тууралуу айткандарын эстеди. Мүмкүн болсо, мени ошол жерге алып барышыңды өтүнөм. Жол көрсөткөн акыңды төлөйм. Ал жака кантип бараарын билесиңби? Чайканачы жакын жерде туруп, алардын сөздөрүн кунт коюп угуп жатканын байкады. Анын турганы жигитке жага өрбөдү, бирок жол көрсөтө турган адам табылганда бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарууга болбойт эле. Эбегейсиз чоң Сахара чөлүн басып өтүү керек, деди араб бала. Ал үчүн акча керек. Оболу ошого жетерлик акчаң барбы? Жигит бул суроого таң калды, бирок ал карыянын сөзүнө ишенет эле. Ар бир нерсени чын көңүлүң менен жасагың келсе, бүтүндөй аалам сенин пайдаң үчүн аракет кылаарын айткан болчу. Акчасын чөнтөгүнөн чыгарып, жаңы досуна көрсөттү. Чайканачы менен тигил жигит арабча бир нерселерди сүйлөшүп калышты. Чайканачынын ачууланган түрү бар. Кеттик бул жерден, деди араб жигит. Чайканачы бул жерде отурушубузду каалабай турат. Жигиттин көңүлү жайланды. Чайканачыга карызын төлөө үчүн ордунан турду. Бирок чайканачы анын колунан кармап, тынымсыз бир нерселерди сүйлөй баштады. Жигит күчтүү болчу, бирок бөтөн жерде эле. Жаңы досу чайканачыны четке түртүп, жигитти сыртка алып чыкты. Акчаңа көзү түшүп калыптыр, деди жигит. Танжер Африканын башка жерлерине окшобойт. Бул жер порт болгондуктан портто ууру деген бык-бырдай кайнайт. Кыйын абалда турганда өзүнө жардам берген жаңы досуна ишенсе болчудай. Чөнтөгүнөн акчаларын алып чыгып эсептеди. Эртең пирамидаларга жетип барабыз, деди арка акчаны алып жатып. Бирок 2 төө сатып алышым керек.
Танжердин тар көчөлөрүндө бирге баратышты. Ал бурчта чатырлар турат. Аягында базар курулган жерге келишти. Миңдеген адамдар соода сатык кылып жатышат. Жер жемиштер менен килемдер, түрдүү түтүкчөлөр катары жайылган. Жигит жаңы досунан көзүн албай баратты. Акчасынын баары анын колунда экени эсинде. Акчаны андан кайра сурамакчы эле, бирок бул орунсуз болот деп ойлоду. Жаңыдан аяк баскан бул бөтөн жердин адат салтын билбейт. Андан көзүмдү айырбасам болгону, деди өзүнчө. Ага караганда албеттүү эле. Ушундай башаламан буюм тайымдардын арасынан ушуга чейин көрбөгөн кооз кылычтарга көзү түштү. Кыны күмүштөн экен. Кара сабына баалуу таштар чегерилген. Мисирден кайтканда бул кылычты сатып алмакчы болду. Сатуучудан кылычтын баасын сурачы, деди жолдошуна. Бирок куралды карап, 2 секундка алаксый түшкөнүн байкады. Көкүрөгү кысыла түштү. Өзүн эмне күтүп турганын билгендиктен жан жагына карагандан коркуп турду. Кылычты тиктеген бойдон бир саамга туруп, анан болгон күчүн жыйнап башын бурду. Айланасында базар аянты. Ар бери баскан, кыйкырып чакырган, килем, жаңгак, жез табактардын жанында быжыгыр капусталар, көчөдө кол кармашкан эркектер, паранжычан аялдар, түрдүү суусундуктардын жагымдуу жыттары, бирок досунун көлөкөсү да калбаптыр. Невак изин суутуп кеткен экен. Кокустан бири-биринен адашып калганына ишенгиси келди. Тигинин кайтып келеринен үмүттөнүп, ошол жайда күтүп турууну чечти. Бир убактан кийин жогоруда айтылган мунаралардын бирине бир киши чыгып кыйкыра баштады. Ал жердегилер тизе бүгүшүп, чекелерин жерге тийгизип, аларда бир нерселерди окуй баштады. Анан жумуш кылып жүргөн кумурскалардай тарап жолго түшүштү. Күн бата баштады. Жигит базар аянтын курчап турган үйлөрдүн артына барып келгенче күндү тиктеп турду. Ушул эле күн эртең менен чыгып келе жатканда өзү башка материкте жүргөнүн, ал жерде чабандык кылганын, 60 кою болгонун жана бир жаш кызга жолугаарын ойлоду. Эртең менен тоо башында кыдырып жүргөндө башына келе тургандардын баарын билчү. Эми ошол эле күн батаарда башка бир өлкөдө жүрөт. Тилдерин да түшүнбөгөн бөтөн элде, эми чабан эмес эле. Ага таандык эч нерсе жок. Жада калса өз өлкөсүнө кайтып, бардык нерсени кайрадан баштоого да акчасы жок. Булардын баары бир эле күндүн чыгып батышынын ортосунда болуп өттү, деп ойлонду. Абалга көнелекте көз ачып жумганча кыска убакыттагы өзгөрүүлөрдү ойлоп, өзүн өзү аяп кетти. Ыйлагандан уялат. Койлорунун алдында эч качан ыйлаган эмес эле. Базар аянты ээн калды, өзү да өлкөсүнөн алыста. Ыйлады. Койлорумдун жанында бактылуу элем, жана бактымды тегерегимдегилер менен бөлүшчүмүн. Мен келгенде адамдар жакшы күтүп алышчу. Эми кайгыга батып турам. Эмне кылам? Катаал болушум керек. Бир адам мага кыянаттык кылган үчүн мындан кийин эч кимге ишенбейм. Өзүмдүн казынамды таба албаганым үчүн, казына таап алгандардын баарын жек көрөм. Бүтүндөй ааламды кучагыма сыйдыра албаганчалык кичинекей болгондугум үчүн колумдагы аз нерсени ар дайым коргоого аракет кылам. Ичинде эмне бар экен деп баштыгынын оозун ачты. Балким кемеде жеген токочунан бир үзүм калгандыр. Бирок чоң китеп, тон жана абышка берген 2 таштан башка эч нерсе таба албады. Ал таштарды көргөндө көңүлү жайлана түштү. 6 коюн алтын баргектен чыгарылган бул таштарга айыры баштаган эле. Буларды сатып, кайтарга билет алса болчудай. Мындан кийин дагы куурак болом, деп ойлоду. 2 ташты баштыгынан алып чыгып, чөнтөгүнө салды. Бул жер порт жана араб бала айткан жалгыз чын сөз порттор уурунун уюгу. Чайканачынын үмүтсүз аракеттеринин маанисин эми түшүндү. Ал тиги балага ишенбөө керектигин айтып жаткан экен. Мен да башкалардаймын. Дүйнө акыйкаттарына болгону болгондой эмес, болушун каалаганымдай көз менен карайм. Таштарды бир топко карап турду. Аларды аярсылап, жылуулугун, сыйда бетин манжалар менен сезди. Бул таштар анын казынасы эле. Аларды кармаганы көңүлүн ордуна келтирди. Таштар ага карыяны эстетти. Бир нерсени чын дилден кааласаң, аны жүзөгө ашырууң үчүн бүтүндөй аалам жардамчы болот, деген эле абышка. Жигит мунун туура же туура эмес экендигин билгиси келди. Базар аянты бош, чөнтөгүндө бир тыйыны да, түнү күзөткөн койлору да жок. Бирок бул таштар анын бир падышага жолукканынын далили эле. Анын жеке жолун билген, атасынын куралы менен эмне кылганын, алгачкы жыныстык катнашка жан өргөн аракетин билген бир падышаны кезиктирген болчу.
Таштар төлгө салууга жарайт. Аттары Урим жана Тумим. Таштарды баштыгына кайра салып, бири сынап көрмөкчү болду. Абышка таштар эмне каалаганын өзү билгенде гана ишке жарарын жана алардын түшүнүктүү суроо сураш керектигин айткан эле. Ал дагы эле карыянын колдоосундабы же жокпу ошону сурады. Таштардын бирөөнү алып чыкты. «Ооба», деди чыккан таш. «Казынаны таба аламбы?» деп сурады. Колун баштыкка салып, таштардын бирин алмакчы болду. Баштыктын бир тешигинен жерге түштү. Баштыктын тешиги бар экенин байкаган эмес эле. Урим менен Тумимди жерден алып, баштыкка салуу үчүн эңкейди. Бирок аларды көргөндө башка бир сөз эсине келди. «Белгилерди сыйлай билүүнү жана аларга көз жүгүртүүнү үйрөн», деп айткан эле карт падыша. Бир ишарат. Жигит өзүнчө күлө баштады. Анан таштарды жерден алып баштыгына салды. Тешикти тигүүнү ойлогон жок. Таштар каалаган учурда ушул тешиктен түшүп калсын. Өз тагдырынан качпаш үчүн кээ бир нерселерди сурабоо керектигин үйрөнгөн. «Өз чечимимди өзүм чыгарууга сөз берем», деди ичинен. Бирок таштар карыган кишинин ар дайым жанында болорун айткан эле. Бул жооп өзүнө кайрадан ишенимди пайда кылган. Базардын бош аянтына дагы бир ирет карады. Мурда сезген үмүтсүздүк сезилбеди. Эми бул жер бөтөн дүйнө эмес, жаңы дүйнө эле. Чынында анын каалаганы да ушул болчу. Жаңы дүйнөнү таануу. Пирамидаларга эч качан бара албаса да, ага тааныш чабандар барбаган узак жактарга барган эле. Аттиң кеме менен 2 сааттык алыстыкта кандай гана түрдүү нерселер болгонун билишсе. Жаңы дүйнө бош базар абалында бет маңдайында турат. Бирок анда эл жык-жыйма толуп турганды да көргөн. Аны эч унутпайт. Кылычты эстеди. Бир азга аны тиктей коем деп көп нерседен айрылды. Бирок ушуга чейин андай нерсе көрө элек болчу. Бир ууруга алдатып, же казынанын артынан түшүп, кыскасы кандай болсун дүйнөнү көрдү. Казынанын артынан түшкөн бир каарманмын, деп ойлоду. Чарчап чалыккан абалда уйкуга кетти. Бирөөнүн ийининен кармап силкип жатканын сезип ойгонду. Жаңыдан жандана баштаган базар аянтынын ортосунда уктап калган эле. Көнгөн адатынча койлорун издей эки тарабын карады. Бирок ошол замат башка бир дүйнөдө жүргөнүн эстей калды. Буга кайгыруунун ордуна тескерисинче өзүн бактылуу сезди. Суу азыктын ордуна эми казына издейт. Чөнтөгүндө сокур тыйыны жок эле. Бирок жашоого толук ишенип турду. Кечинде окуганды адат кылып алган китептердеги каармандардай эр жүрөк болууну чечкен. Шашпастан базарды кыдыра баштады. Сатуучулар үстөлдөрүн кура башташты. Таттуу саткан бирөөгө күркөсүн курушту. Ал кишинин жүзүндө башкалардыкына окшобогон жылмаюу уялайт. Маанайы жаркып, жашоого ышкылуу, оор иш күнүн баштоого даяр эле. Карыянын күлүмсүрөгөнү мурда таанышкан сырдуу кары королдун күлүмсүрөгөнүн эске салат. Бул соодагер сапарга чыгуу үчүн же бир соодагердин кызы менен үйлөнүү үчүн таттуу жасабайт. Ушул кесипти сүйгөн үчүн таттуу жасайт деген ойго кетти жигит. Ал да Абышка сыяктуу эле бирөөнүн жеке жолуна жакын же алыс экендигин бир көрүп түшүнө аларын билди. Бул оңой элечи, бирок мен үчүн аны түшүнүүгө али эрте. Таттуу сатылуучу жай курулгандан кийин биринчи даярданган таттууну жигитке сунду. Жигит таттууну тамшанып отуруп жеп, ага ыраазычылык билдирди да жолго түштү. Бир аз алыстагандан кийин күркөнү 2 киши курганын эстеди. Алардын бири арабча, экинчиси испанча сүйлөйт. Бирок алар бири-бирин абдан жакшы түшүнүштү. Сөздөн да түшүнүктүү бир тил бар. Мурда койлору менен да муну сынап көргөн. Эми так ошол тилде адамдар менен сүйлөшүп жатам деп ойлоду. Мына ушундай жаңы жана өзгөчө нерселерди үйрөнүп жатты. Сөздөрдү пайдаланбастан бул тилди чечмелегенди үйрөнсөм, дүйнөнүн тилин түшүнөм. Жалпы нерсе жалгыз бир нерсе, деген эле карыя. Танжердин тар көчөлөрүн шашпай кыдырып чыкмак болду. Белгилерди мына ушундай жол менен гана түшүнө алмак. Бул зор сабырдуулукту талап кылат. Бирок сабырдуулук чабан үйрөнгөн биринчи нерсе. Ага койлор үйрөткөн сабактарды бул жат дүйнөгө жүзөгө ашырарын дагы бир ирет түшүндү. Бардык нерсе жалгыз бир нерсе, деген эле карыя. Хрусталь дүкөнү. Хрусталь сатуучу киши күндүн чыгып келе жатканын көрүп, ар күнү эртең менен сезчү кайгысын сезди. 30 жылга чукул убакыттан бери бир эле жерде кардарлар сейрек келүүчү өйдөлүш көчөнүн аягында
ушул күркөдө жүрөт. Эми мындан ары бир нерсени өзгөртүүгө өтө эле кеч болуп калды. Өмүрү бою үйрөнгөн өнөрү хрусталь сатуу. Бир убактарда анын дүкөнү абдан белгилүү эле. Бул дүкөндү көптөгөн адамдар билишчү. Алар араб соодагерлер, француз жана англичан геологдор, немец аскерлер, кыскасы капчыгы калың адамдар эле. Ал учурда хрусталь сатууда өтө кирешелүү эле. Кантип баюунун жолу тууралуу жана карыганда сулуу аялдарды жандоону кыялданчу. Анан акырындык менен ал доор өтүп, шаар өзгөрдү. Суэта шаары Танжер шаарындай байыды жана сооданын жайы алмашты. Коңшулар башка жакка көчүп кетип, белгилүү бир убакыттан кийин дөбөдөгү бир канча дүкөн гана калды. Анча маанилүү болбогон бул дүкөндөргө баруу үчүн өйдөлүшкө чыгууга эч ким көңүлдөнбөйт. Бирок хрусталь сатуусунун мындан башка тандоосу жок эле. Өмүрүнүн 30 жылын хрусталь буюмдарын сатуу менен өткөргөндүктөн жашоосун жаңынукка буруу үчүн өтө кеч болуп калган. Эртең менен көчөдөн өткөндөрдү карап отурду. Өтө аз адам өттү. Бир топ жылдардан бери ушундай. Өткөндөрдүн баарынын адатын билет. Түштөнүүгө бир канча мүнөт калганда чет элдик жаш жигит дүкөндүн алдына келип туруп калды. Жигит башкалардай эле кийинген, бирок хрусталь сатуучунун көздөрү бул жигиттин чөнтөгүндө акча жок деп чечти. Кандай болбосун дүкөнгө кайтып барып, жаш жигит кеткенге чейин бир канча убакыт күтө турмакчы болду. Эшикте дүкөндө бир канча тилде сүйлөшсө болору тууралуу жазылган такта илинип турган. Сантьяго текчилердин артынан бирөөнүн чыкканын көрүп, «Кааласаңыз, бул вазаларды тазалап берейин. Мындай абалда аларды эч ким сатып алгысы келбейт», деди. Соодагер эч нерсе дебестен жигитти тиктеп турду. «Анын акчасына курсагымды тойгузо турган бир нерсе берсеңиз болот, макулсузбу?» Тигил киши унчукпайт. Жигит өзү чечим чыгаруусу керектигин түшүндү. Баштыгында тону бар эле. Чөлдө анын кереги жок. Тону менен вазаларды сүртүп тазалай баштады. Жарым сааттын ичинде текчеде турган баардык хрусталь буюмдарды сүртүп бүттү. Бул убакыттын ичинде эки кардар келип, бир топ хрусталь буюмдарды сатып алды. Баардык нерселерди тазалап бүткөндөн кийин дүкөндүн ээсинен өзөк жалгаганга бир нерсе сурады. Жүр, тамакка баралы», деди хрусталь сатуучу. Эшикке бир тактай ийилип, Ылдыйыш көчөөнүн аягындагы ашканага барышты. Ашканадагы жалгыз үстөлгө отурушканда хрусталь сатуучу күлүмсүрөй мындай деди. «Негизинен бул нерсени тазалашың керек эмес эле. Куран ач адамдарды тойгузууну буйрат. Анда эмнеге менин бул ишти кылууга жол бердиңиз? Анткени хрусталь кир эле. Анан экөөбүздүн оюбуздагы жаман ойлорду да тазалашыбыз керек болчу». Тамактар желип бүткөндөн кийин соодагер жигитке кайрылып мындай деди. «Дүкөнүмдө иштешиңди каалайм. Бүгүн сен хрустальдардын чаңын сүртүп жатканда эки соодагер келди. Бул жакшылыктын жышааны. Адамдар ар дайым белгилер тууралуу айтышат. Бирок көптөгөн жылдар бою мен койлорум менен сөзсүз тил менен сүйлөшүп жүргөнүмдү байкабаганым сыяктуу эле эмне жөнүндө айтып жатканын билишпейт», деп ойлоду жигит. «Мени менен иштейсиңби?» деп суроосун жаңылады соодагер. «Дүкөндөгү хрусталдардын баарын таң атканча тазалап чыгам. Анан акысына эртең мен Мисирге жетип ала турганчалык акча бересизби?» Соодагер карыя күлө баштады. «Дүкөндөгү баардык хрусталь буюмдарды жыл бою тазаласаң да, сатылган буюмдардан акы алсаң да, Мисирге жетүү үчүн дагы бир топ карыз акча табышың керек. Танжер менен пирамидалардын ортосунда 1000 деген чакырымдык чөл бар». Муну укканда жигитке кулак мурун кескендей, шаар уйкуга киргендей сезилди. Базар жоголуп, сатуучулардын ортосундагы талаш-тартыштар токтоп, мунараларга чыгып ырдаган адамдар кайып болуп, саптары кооз кылычтар учуп кеткендей болду. Үмүт, кыялдар, карыган король жана жеке жашоо жолу эми жок. Казына да, пирамидалар да жок. Жигиттин руху үнсүздүккө чулганып, бүтүндөй дүйнө тилден калды. Кайгы, муң, үмүтсүздүк жоюлгандай, кичинекей ашкананын кичинекей эшигинен сыртка караган максатсыз көздөр, өлүмдү тилөө, ошол эле учурда баардык нерсенин түбөлүк жок болгонун көрүү тилеги. Соодагер аны таңдана тиктеди. Бүгүн эрте мененки анын жүзүндөгү кубаныч кайдадыр учуп кеткендей. «Өз өлкөңө кайтуу үчүн зарыл болгон акчаны сага берем уулум», деди хрусталь сатуучу. Жигит унчуккан жок. Анан ордунан туруп, кийимдерин оңдоп түзөдү да баштыгын алды. «Сиз менен иштейм», деди. Анан бир топко чейин үнсүз туруп, сөзүн мындайча аяктады. «Бир канча кой алуу үчүн акча керек.